Жок, бутту ташта. Сум. Жуудурбайбыз, а? Кош, эй, жигит. Кош, и, бери караңчы. Молодец. Алдыга. Жок, бутту мындай. Кое берчи, ташта. Кош, тизең бүк. Асманга карачы. Кош, кое берчи. Кош. Отурабыз. Ары карап. Шашпа, коркпо. Колду түшүрүп турасыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Кош, кош. Алдыга таштабыз. Башыңа колуң ал. Руки на голову ставь, колго. Ичиң менен жат. Өңкүрөм. Ey Аллах, өзүң шифаңды берчи. Кош турабыз. Жерге түшчү. Түшүп басчы. Мына басканын көрөлүчү. Кандай болуп калды? Жакшы, кудайга шүгүр. Аллага шүгүр, жакшы. Биринчи кандай келгенсиң? Биринчи келген ушу эки балдакчан келген. Аллага шүгүр. Балдак менен баса алчу эмессиң. Өзүң балдагы жок, такыр басчу эмессиң, туурабы? Тура албасчы. Азыр Азыр Аллага шүгүр, жакшы. Эч бир пенде эч качан оорубасын. Мынакей бул жигит бул оору менен көп кыйналып, көп азабын чегип келген экен, мынакей. Аллахым кут кылып, бул пенде деле шыпасын таап отурат. Баардык Алладан, биз бир гана себепчибиз. Мындан ары бул жигиттики процедураны 3 айдан кийин биз экинчи процедурасын жүргүзөбүз. Ошондо толук бир жакшы результатка жетебиз деген ойдобуз, а? Буга чейин эми бул жигит кичине өзүн уход берип, белдин мышцаларын, булчуң эттерин күчөйтүп, чыңай турган болсо, буюрса жакшы результатка жетет да. Эч бир пенде оорубасын. Оорубаңыз, ден соолукта болуңуз. Сиз да ден соолукта болуңуз. Макул.